Ассаляму алейкум, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Мира Жолдошева. Мен сиздерге бекер жолдор менен акча табууну дайыма эле видео түрүндө көрсөтүп келемин. Азыркы учурда мен көрсөтө турган, айта турган нерсем бул Тесла. Тесла Медиада биз көп эле аябай сайрап эле көп эле видеолорду тарттык, чыгардык, реклама кылдык, тияка бияка жөнөттүк группаларга. Ошондон убагында аябай жакшы иштегендер болду да. Андан кийин эмне болду? Баардык эле компаниялар башында мындай бекер таратуу болгондо айрыкча ооз тийгизет, анан кийин уже акча салсаңар, ушундай кайра иштейсиңер дейт да. Ну вот, ушундай Тесла Медиада ушундай болду. Биз өз убагында бесплатно вип тарифтерин алып иштеп калдык, ал эми азыркы учурда вип тарифтерди сатып алышка туура келет. Вип 1 сатып ала турган болсок, вип 1 тарифи 246 доллар турат. Күнүнө сегиз задание келет, 0,62 цент доллардан сиздерге иштеп берет. Ошондо 5-6, таза 5-6 доллар, без реферал, эч нерсеси жок. Вип 2 тарифи 590 доллар. Вип 2 тарифинде ар бир заданияга 1,5 доллардан төлөп берет, 16 задание келет күнүнө. Эми караңыздар, менде өз убагында мен эми көп жака реклама кылдым, чындыгын айтканда, ошондуктан менде рефералдар бар болчу. Ошол рефералдарым вип 1, вип 2 тарифтерин сатып алышып, учурда менде дагы деле доход түшүп атыптыр. 2,5 күнүнө азыр 2,5 доллардан түшүп атыптыр. 100 доллар баардык адамдарга, 100 доллар Тесла өзү салып берди, калгандары түшүп атат. Анан өзүм дагы задание аткарып атам. Вип 0 тариф болсом дагы, мен күнүнө задание аткарып, ушул жерди көбөйтүп атам, чтобы мен вип 1 тарифин бесплатно сатып алышым үчүн. Мына эми кезек дагы келип калды. Мындайча айтканда, менде уже 284 доллар болуп калды, а вип 1 тарифин сатып алыш үчүн бизге 246 доллар керек болот. Давайте азыр биз сиздер менен ушул вип 1 тарифин сатып алабыз. Мен командамда көрсөтүп коеюн сиздерге. Биринчи командада мына ноль дегендерден эч нерсе түшпөй эле турат, албетте. Биринчи линиямда бир вип тарифи бар, экинчи линиямда дагы вип 2ни сатып алгандар болуп атат. Уже вип 2ни үч адам сатып алыптыр, вип 1ди болсо төрт адам сатып алыптыр. Андан кийин үчүнчү линиямда дагы вип, даже вип 3 тарифин сатып алгандар бар экен. Караңыздар, вип 3 тарифи канча доллар турат? Мына ушуну актап атат да, ошончо сатып алып атат, 1480 доллар. Элестетиңиз, вип 3 тарифин 1480 долларга сатып алдыңыз, сизге 32 күнүнө задание келет 1,92ден. 1,92 доллардан 32 болгондо күнүнө 61,44 түшүп атат, 61,44. Бул 1480, 61,44, 1480, 61,44кө бөлсөк, 24 күндө 1480 доллар өзүнүн ордуна келет да, өзүнүн ордуна түшүп атат, без жанагындай прибыль рефералдардан эмес, таза өзүң жалгыз эле иштеген болсоңчу. Эми мен ушундай салгыла деп сиздерге сунуш кылбаймын. 9250 доллар экен вип 5 тарифи. Сунуш кылбайм, албетте, бул деген сайт рисковать этип калабыз, ошондуктан. Бирок рисковать эткендер бул жерде жеңип атат да. Мындайча айтканда, мен дагы өз убагында рисковать этип салып койсом, азыр эселеп эселеп чыгармакмын да, туурабы? Ошондуктан мен бул Тесла Медиага рисковать эткен жокмун. Рисковать этпесем дагы, мен өз убагында бул жерден келген бесплатный заданияларды аткаруу жолу менен бара жаттым. Келиңиздер, вип 1 тарифин сатып алайлы азыр. Вип 1 тариф дегенге киребиз дагы, биз мына жерде вип member деген басабыз. Бул жерде 4 айга иштетилет экен, 246 доллар. Ошондо бул жерде эмнелерди жазып койгон? Кыскасы, ушул тариф боюнча түшүндүрүлмө жазылган. Менимче, перевести кылсак болор бекен? Сумма бизнес 4 айга неме экен, берилет экен. Бул вип 1 тарифи 4 айдан кийин өчүп калат экен. Давайте платить дегенди баса берейин. Мынакей, менин долларым алынды автоматически, менде азыр 38 доллар бар. Мен азыр задание аткарайын дагы. Клик. Басып туруп задание аткарабыз. Тариф сатып алмай сайын задание аткарбай туруңуздар, себеби эски неме менен аткарып каласыздар. Вот завершенный. Мынтип задание аткарабыз. Күнүнө сегиз задание келет экен, бизге 0,62 цент доллардан төлөп берет. Немеге тариф сатып алганга акча салгыңыздар келбесе, өзүңүздөр күнүмкү заданияны аткарып, акча чогултуп, баардык кабинетти карасаңыздар, эгерде мурда катталган болсоңуздар, ошол кабинетиңиздерге 100 доллар салып берген. Ошого эле 140 доллар кошумча кылып туруп, иштеппи, салыппы, билбейм, бир нерсе айта албайм, чыгарсаңыздар болот. Албетте, мен описанияга жазып коем, калтырып коем немени, ссылкасын. Акча чыгарып көрөйүн. 42 доллар. Бул кайсыл немем болду экен? Кошелегим копировать этип турайынчы. Так, все дегенди басайын. Пароль, транзакция. Так, эми отправить код подтверждения дегенди басабыз. Буга Теслага катталган эмайлыбызга кире турган болсок, ушул жака код подтверждения келет, ошону жазабыз. Мына, Тесла Медиадан 13 18 68, 13 18 68. Подтверждать басабыз. Неверный пароль дейт. Могул жерде паролумду туура эмес жазып атыптырмын. Мынакей, достор, паролумду зорго эстедим, унутуп калыптырмын. Ошондуктан азыр 15:16 болду, убакыт 3:16 өттү, жөнөттүм. Так, 15:16 деп коеюн дагы, могул жерден завершенный платеждарымды да көрсөтүп коеюн сиздерге. Акыркы жолу 20-апрелде чыгарган экенмин 21 доллар. Мен чыгарган акчалар баардыгы 19 доллар, 20, 19, 20, 20, 21, 16, 12, 26, 24, 10, 15, 12,5, 11 почти. Выполняется платеж, платеж не пришел. Буларда эчтеке жок экен. Мынакей, достор, азыр акчам чыгарууга кетти. Качан түшсө, эгерде видеону азыр загрузка кыла турган болсом, улантысын тартпай, анда комментарийге жазып коеюн, мынча убакытта түштү деп, макулбу? Эгер азыр загрузка кыла турган болсом, а эгер күтө турган болсом, анда улантып айтамын. Ушу, достор, анан пригласить друзей дегенди басып, ушул жерден скопировать этип алабыз адресибизди. Мынакей, бул жака регистрация болуп атканда код берилет и пароль коебуз. Ошол паролдорду туура жазып алыңыздар, макулбу? Мынакей, достор, 26 өттү. Мен 16 өткөндө чыгарган болчумун. Туура 10 минутада бизге 40,19 келип түштү. Канча чыгардык элек? Давайте көрөбүз биргеликте. Так, запись. А, вот, мына жерден таптым. Для обработка деген жер жок болду. Мына, 42,19 чыгардык элек, 2 доллар комиссия кетет, ооба, туура. Ошондо 40,19 келип түштү. Мынакей, достор, көрдүңүздөрбү? Бекер жолдор менен Тесладан ушинтип VIP 1 тарифин сатып алсак болот. Иштеп алыңыздар. Удачи всем!